1 октябрда түз эфирде автоматташтырылган системанын жардамы менен 11 миллиондон ашуун билеттин ичинен 78-50-51 номериндеги билетинин ээси Тагырагы Талас облусунун тургуну Таңсулуу Асанова жеңүүчү деп табылган. Каарманыбыз баш байги үчүн коюлган автоунааны утуп алганын укканда дароо ишенген эмес. Бүгүн темир тулпарынын ачкычын колго алып, сүйүнүүчү койнуна батпай турган чагы. Мен кыз узату болчумун. Телефонда үйгө чыктап кеткем. Анан мага ошо жерден сүйүнчүлөштү, сен машина утулуптурсуң деп. Ишенген жокмун негизи. Анан кызым чалды, мама сизге чалып атат, сиз ушунту утулуптурсуз деп. Анан салык чектин кызматкерлер чалып куттуктады. Ошондо деле ишенүү болгон жок. Сезимдеримди азыр деле айтып жеткизе албайм. Мамлекеттик салык кызматынын чек талап кылып байге утуп ал лотереясынын экинчи айлампасына жалпы суммасы 11,1 миллиард сомду түзгөн лотереялык ID билеттер катышкан. Бул биринчи турга салыштырмалуу 3 эсеге көп. Бул ирет бир автоуна, 11 iPhone, 10 смартфон жана 16 даана ар кандай тиричилик техникалары ойнотулган. Байгелерди утуп алгандардын ичинде алыскы аймактардан келген жарандар дагы бар. Ошо салык чектен жугуш машина утуп алдык. Ишенген жокмун биринчи. Ошо насып кылган экен, Кудайга шүгүр. Уттук, үйгө алып барабыз эми. Ушундай немеде лотереяда катышып, телефон Samsung утуп алдым. Кыргызча айтканда Кудайдын буйругу окшойт. Ойлогон эмесмин утам деп, просто баягы катышып көрөйүнчү деп ойлоп, анан утуп алдым. Кызыктыруучу лотерея көмүскө экономиканын көлөмүн кыскартуу максатын көздөйт. Ошондой эле лотерея сатып алынган товар үчүн эсептешүүдө кардарды чек талап кылганга, сатуучуну чекти милдеттүү түрдө бергенге үйрөтүүдө. Салык кызматынын өкүлү Ислам Кыдыргычев акчалай эсептешүүлөрдү жүргүзүүдө ККМ-ди пайдалануу мамлекеттик бюджетке салыктык түшүүлөрдүн өсүшүнө таасирин тийгизип жатканын айтат. Ал ошондой эле жеңүүчүлөрдү аныктоо дыкат текшерүү менен жүргүзүлгөнүн кошумчалады. Акциянын шарттары бар. Ошо салыктарга дал келеби, дал келбейби ошону текшерип, комиссия чечим чыгарды. Ошонун негизинде жалпысынан 4 утуучунун билеттери жокко чыгарылды. Бул үчөөсү ошол кайсы жактан чекти сканерлесе, ошол жакта иштеп атыптыр. Мындайча айтканда кассир же бухгалтер болчу экен. Бирөө болсо биздин салык кызматынын сотруднигі болуп чыкты. 10 майдан бери өлкө боюнча чек талап кылып байге утуп ал кызыктыруучу лотереясы өтүүдө. Биринчи утуш 1-июлда уюштурулган. Акыркы лотереянын 3-чү оюну 30-декабрда болот. Чек талап кылуу өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуу. Мырзайым Жолдошбекова, Адилет Марсбеков, 5-канал.